Менин апам балдарга жүрөгүн арнаган мыкты мугалим. Мен апам менен сыймыктанам. Эне бул үйдүн куту, жарыгы, нуру демекчи, биздин үйдүн нуру бул менин эң сулуу апам. Мен өзүмдү эң бактылуу кызмын деп айта алам. Себеби мыкты мугалимдин кызымын. Апам Темиралиева Чолпон 20 жылдан ашуун убакыттан бери физика мугалими болуп, талыкпай эмгектенип келет. Апам ишинде абдан жоопкерчиликтүү. Бир ишти баштаганда түн бир оокумга чейин отуруп, ийне жибине чейин иштеп чыгат. Мен бул сапатын жактырам жана ошол эле убакта аяп да кетем. Ошондой эле ар бир өткөн сабагы кызыктуу жана таасирдүү. Апамдын сыртка чыгып ата, үйгө кирип апа болуп, үч баласына татыктуу билим жана тарбия берүү менен турмуштун арабасын жалгыз тартып келе жаткан сабырдуулугуна жана күчтүүлүгүнө баа берем. Акыл айткан кеңешчим, ардактуу апакем, сиздин колдооңуз жана батаңыз менен менин ар бир ийгилигим жаралып, кадамым арышталат. Энелер күнү кут болсун!